ташкордо деп илгери ата баба ташкордо жасатчу экен, муну азыркы варианты казан кебап деп коет экен. Ташкордонун жаңы варианты да. Ташкордо негизи жерге казылып бышырылат, а бул казанга бышырылат да. Кырчын жайлоосу көлдүн аркы өзүндөгү Тоң районунан келген Алыбек Асангуловго көчмөндөр оюндарындагы артисттердин кээ бирин тамактандырып сыйлап туруу милдети жүктөлгөн. Мындай майлык терети койбосоңор да анын ташмасы турат. Жок. Урматтуу журналисттер, бул жакка өтпөсөңүздөр. Ал эми артисттер азырынча ачылыш салтанатынын акыркы даярдыктарын өтүшүүдө. Бир нече мүнөттөн кийин көчмөндөрдүн Алтын Доору аттуу сахналаштырган көрсөтүү башталат. Бардыгынан катуу толкунданып жаткан адам бул башкы режиссер Алтынбек Максутов. Анын үстүнө жогорку деңгээлдеги коноктордун келиши жана түз ободо жалпы республикага иш чаранын көрсөтүлүшү, ошондой эле ондогон чет өлкөлүк медианын камералары тиктеп турганы бул толкундоону дагы күчөттү. Бир саатка созулган театралдык программада Кагандын той берүүсү сүрөттөлүп, ага көчмөн элдериндеги Бас Каган, Альдулаф, Айкут Каган өңдүү белгилүү адамдардын конокко келиши чагылдырылды. Анан көчмөндөрдүн тоюнда сөзсүз ат оюндары да коштолот. Бул тойго кара ниет менен келген өтө тегин согушту баштап, акыр аягы жакшы жаманды жеңип, ошол менен көптөн бери даярдалып келген көчмөндөрдүн Алтын Доору театралдык программа соңуна жетти. Эми терең дем алса болот. Биз каскадерлор менен ар бирин көпкө чейин өтүп тактап койгон болсуз. Мен элден коркуп аттым, анткени байкабай же журналисттерден байкабай ат алдында кызыгып кетип чыгып же байкабай чыгып алса ат төбөлөп кетсе бул абдан коркунучтуу нерсе да. Ушунда мен коркуп аттым. Ал эми бул жерде баягы горения, падениялар бар, ошолордон дагы тынч өтүп кетсе экен деп. Бирок 2014, 2016, 2018 болуп атат. Бул жерде бир өзүнүн колдоочусу бар, бул кырчын жайлоосуна биздин ата бабалардын арбактары колдойт болсо керек. Бир ошол маалда аба ырайы оңолот, жаан жаап атса, анан элдин тилеги ушулар менен бул майрам абдан жакшы маанайда өтөт да. А сен бириң бышканан далек, өзү жоймага жар керек. Өзгөчө кымбат өмүрдөң агандай жан сизге пар келет. Агандай жан сизге пар келет. Ал эми сахнанын артында артисттерди сыйлоону мойнуна алган Алыбек Асангуловдун эти бышканча чогулгандар көңүлдүү отурууга киришти. Ыргалып үйдөн чыкпайсың, ыш котуна берилип ырдаган ырынукпайсың. Кырып үйдөн чыкпайсың, кызык туң иштеңеп козгоп колдо кыйкырса менен укпайсың. Бүгүн кырчындын төрт тарабында ыр жаңырууда. Жети дубан өз өзүнчө ордолорун жайгаштырды. Ал эми концерттик программалар ар биринде кечки саат 10:00 чейин түзүлгөн. Этникалык кыргыздардын биздин Тажикстандан, Ооганстандан, Түркиядан келген кыргыздар өзүнүн өнөрлөрүн көргөзөт. Андан сырткары улуттук кийимдер боюнча, улуттук өзгөчөлүктөр боюнча жана кол өнөрчүлүк боюнча конкурстар да ушул жерде өтөт. Ошону менен бирге көчмөн кайрык деген гала концерт болот. Ушу биздин региондордон келген ырчылар, республикадан келген ырчылар айтор ушу 3-6 чейин мынабу борбордук Улуу Ордодогу сахнада өнөр майрам тартуулайбыз. Тамак пышты. Мына азыр эми үстүндө бастыктарын алып жыт нан элинет алыска урат жыты. Кел, алып келдиңби чараны? Так. Мына ушинтип тамагыбыз даяр болду. Үчүнчү сентябрда кырчындын расмий ачылышы болуп, тоо койнундагы ээн жайлоого эми гана тынчтык өкүм сүрө баштады.
Бирок таңдан тарта дагы 3 күн бою кырчын дүйнө жүзүнө көчкөндөрдүн шаңдуу турмушу менен жашоосун көрсөтө бермекчи. Самат Жумакадыров, Алишер Болотбек уулу, Азаттык.